Саламатсыңар балдар. Силер менен химия предметин эфир аркылуу окуп үйрөнүүгө чоң мүмкүнчүлүк түзүүдө. Анда эмесе мындан ары силер менен 8 класстын химия предметинин 4-чейигине арналган материалдарды карап өтөлү. Келгиле анда. Ар дайым силер жүгүртмени карап химия сабагы расписание боюнча өтүүлөрдүн астында ар дайым окуу китебиңерди, дептериңерди, калем сабаңарды, ошондой эле Менделеевдин мезгилдик таблицасы менен бирге кислота негиз туздардын, щелочтордун эргиштиги жөнүндөгү таблицаны колуңарга алып даярданып отурсаңар. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасына көңүл буралы. Бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасы оксидтер, оксидтердин алынышы жана классификациясы. Теманы дагы бир жолу кайталайм. Оксидтер, оксидтердин алынышы жана классификациясы. Алгач силер менен бүгүнкү сабакта эмнелерди окуп үйрөнөбүз? Көңүл буралы. Бул сабакта силер Дмитрий Иванович Менделеевдин таблицасынан металлдарды жана металл эместерди таап, алардын оксидтерин түзүүгө үйрөнөсүңөр. Ошондой эле кислоталык жана негиздик оксидтерди айырмалоого көнүгөсүңөр. Терминдерди дагы бир жолу эсиңерге салып кайталап коеюн. Эң нечкиси силер металл менен металл эместерди айырмалап билсеңер, кислоталык, негиздик оксидтердин айырмасын биле аласыңар. Келгиле анда силер менен бүгүнкү сабактын темасын баштаардын алдында өткөн сабакта өтүлгөн мисалдарды эске салып алалы. Силер менен мурунку сабактарда жаратылышта кездешүүчү, лабораторияда кездешүүчү жана биздин жашообузда кездешүүчү оксидтер жөнүндө таанышкансыңар. Мисалы, алардын айрымдарын эске сала турган болсок, жаратылышта кездешүүчү оксидтерге темир рудасын мисалын келтирсек болот. Формуласы феррум 2O3 деп окулат. Ал эми химиялык аталышы темирдин 3 валенттүү оксиди. Кайталайм, окуганда феррум 2O3 деп окуйбуз. Ал эми атаганда темирдин 3 валенттүү оксиди деп атайбыз. Демек, бул оксиддин жаратылыштагы аталышы темир рудасы деген ат менен белгиленген. Ушундай эле дагы бир мисалды эске салалы. Тоо хрусталь же кум. Анын формуласы силициум O2 деп окулат. Кайталайм, силициум O2 деп окулат. Ал эми аталышы кандайча аталат? Салыштырып көргүлө. Темирдин 3 валенттүү оксиди деген сыяктуу эле бул жерде дагы силер кремнийдин 4 валенттүү оксиди деп атайсыңар. Демек, окулушун, аталышын эске салып алдык. Бул сыяктуу жаратылышта кездешүүчү оксидтер абдан көп. Келгиле анда. Силер ушул оксидтердин биздин жашообуздагы орду жөнүндө эске салып көрсөңөр. Биздин жашообузда кездешүүчү эң маанилүү оксидтердин бири суу. Формуласы H2O деп окулат. Же болбосо бул сутектин оксиди. Ушундай эле дагы бир газды эске салалы. CO2 окулушу, аталышы көмүр кычкыл газы. Химиялык аталышын эстеп көргүлөчү. Албетте бул көмүртекти көрүп турасыңар. Көмүртектин 4 валенттүү оксиди ар кандай заттар күйгөндө абага бөлүп чыгарат. Мисалы, силер азыр күйүүнүн продуктусу катарында көмүртектин 4 валенттүү оксидин көрүп турасыңар. Мына буларды эске салып алдык. Ушул сыяктуу оксидтер дагы турмушта абдан көп болуп саналат. Азыр келгиле, дагы бир мисалды эске салалы. Биз жогоруда CO2 деген формула менен тааныштык. Көмүр кычкыл газы деп атадык. Ал эми бул сүрөттө дагы эле ушул формуланы көрүп турасыңар. Бирок аталышы кургак муз. Айырмасы эмнеде? Албетте, окшоштугу бул деле формуласы, аталышы окшош. CO2 деп окулат. Көмүртектин 4 валенттүү оксиди деп аталат. Бирок кургак муз деп аталганы сыртынан караганда кадимки музга окшош. Ошондуктан муз деп ат берип атат. Бирок бул заттын өзгөчөлүгү кургак муз кадимки шартта сублимацияланып, коюу туман сыяктуу бууну пайда кылат. Башкача айтканда, сублимация деген терминди силер мындай түшүнсөңөр болот. Катуу заттар суюктукка өтпөстөн бууланып кетсе, анда сублимацияланууга жөндөмдү деп айтабыз. Демек, көмүртектин 4 валенттүү оксидинин же кургак муздун
сублимациялануу температурасы -70 градус Цельсия түшөт экен. Демек ушундай төмөнкү температурада бул затты көптөгөн тармактарда колдонушат. Мисалы сүрөткө көңүл бургулачы. Бул жерде ар кандай мөмө жемиштерди алыска транспорттоодо же болбосо лабораторияда канды белгилүү температурада бузулуп кетпеш үчүн сактоодо жана башка муздатуучу каражат катарында колдонулган өтө маанилүү заттардын бири. Мына азыр силер менен жогоруда турмуштагы мисалдарды эске салдык. Азыр болсо лабораторияда силер көрүп билип жүргөн оксидтерге токтолуп өтөлү. Лабораторияда оксидтер өтө көп. Мисалы, мен азыр окуйм P2O5 фосфордун 5 валенттүү оксиди. Бул оксид силерге тааныш болсо керек. Мына сыртынан сүрөткө көңүл бургула. Ак борпоң порошок. Бул порошоктун өзгөчөлүгү гигроскопиялуу. Ушул сөздү жазып алсаңар болот. Бул термин силер үчүн жаңы. Жогоруда биз сублимациялануу деген сөздү жаздык. Азыр болсо гигроскопиялуу деген сөз менен таанышып жатабыз. Гигроскопиялуу деген сөз бул корготуучу каражаттардын бири болуп саналат. Башкача айтканда, абада ар кандай заттарды, сууну өзүнө соруп алууга жөндөмдүү экен. Мына бул оксиддин башка оксидтердин өзгөчөлүгү болуп саналат. Бул сүрөткө көңүл бурсаңар, газ абалындагы оксидти көрүп турасыңар. Түсүн байкагылачы. Бул азоттун 4 валенттүү оксиди. Окуганда NO2 деп окуйбуз. Атаганда азоттун 4 валенттүү оксиди деп атайбыз. Бул газ абалындагы оксидкен. Биз жогоруда суюк, катуу абалындагы оксидтер менен таанышканбыз. Агрегаттык абалы боюнча бул газ абалындагы оксидтер болуп саналат. Анда азыр лабораториядагы дагы бир оксидтердин мисалдарын эске салалы. Сүрөткө көңүл бурсаңар, формуланы окуганды, атаганды ирети менен айтканга үйрөнүшүңөр керек. Силер анткени химиянын алифбесин окуп жатасыңар. Ошондуктан мына ирети менен окуйлу. Купрум 2O атаганда жездин 1 валенттүү оксиди. Дагы ушул эле жездин оксидинин мисалды сунуштап жатам. Өңүн карагыла. Кызыл түстөгүсү бул 1 валенттүү оксиди. Ал эми кара түстөгүсү 2 валенттүү оксиди. Силер валенттүүлүктүн жардамы менен формуланы түзгөндү биринчи чейректин материалдарында үйрөнгөнсүңөр. Азыр болсо ушул оксидтердин өзү менен жакындан таанышканга киришип жатабыз. Силер эстеп калыш үчүн түстөр менен эстеп калганга аракет кылгыла. Дагы бир оксидти алалы. Ушундай эле темирдин оксидтерин көрүп турасыңар. Биринчисине көңүл бургулачы. Формуланы окуйлу. Феррум O деп окулат. Аталышы темирдин эквиваленттүү оксиди деп аталат. Түсүн карагыла. Бүркөк жашыл түстө болот. Ал эми экинчисин окуйлу. Феррум 2O3 деп окулат. Атаганда темирдин 3 валенттүү оксиди деп аталат. Түсүн карасаңар, ал даттын өңүнө окшош. Башкача айтканда, кирпичтин түсүндө болуп турат. Бул оксидти силер үй шартында ар кандай мисалдардан көрүп жүрөсүңөр. Мисалы, темирден жасалган ар кандай предметтерди ачык абада көп убакытка чейин таштап койсок, дат басканын байкайсыңар. Демек, дат бул темирдин 3 валенттүү оксид экен. Мына ушул мисалдардан улам алардын түстөрүн эске салып койсоңор болот. Дагы бир жолу кайталайт. Жездин 1 валенттүү, 2 валенттүү оксидтердин түсүн карагыла. Ошондой эле темирдин 2 валенттүү жана 3 валенттүү оксидтердин түсүн карагыла. Дагы бир мисалды берем. Хромдукун. Мына байкасаңар, бул дагы экөө тең хромдун оксидтери. Бирок биринчи мисалды карагылачы. Ал жерде хромдун 3 валенттүү оксиди, хром 2O3. Окуганда хром 2O3 деп окуйбуз. Атаганда хромдун 3 валенттүү оксиди деп атайбыз. Кийинкисин карайлы. Хром O3. Бул жерде 6 валенттүү экендигин өз алдыңарча таап, үйрөнүп машыксаңар керек. Эгерде буларды эсиңерден чыгарып койсоңор, анда албетте валенттүүлүк деген теманы дагы бир жолу эске салып, аларды караганда эле формуланын 6 валенттүү экендигин, 3 валенттүү экендигине кичине бир аз көнүгүп коюшуңар керек. Мына азыр силер менен лабораториядагы катуу абалындагы оксидтер менен тааныштык. Анда азыр силер менен лабораториядагы оксидтердин дагы бир маанилүү түрү менен таанышалы. Бул өчүрүлбөгөн альтаж. Биздин жашообузда дагы көп эле мисалдарда көрүп жүрөбүз. Курулуш иштеринде, актоо иштеринде,
Бул өчүрүлбөгөн акитяшты сууга салып кайнатып көрдүңөр беле? Албетте бул учурда өтө жогорку температураны бөлүп чыгарат. Андан сырткары өчүрүлгөн акиташ алынат. Ал эми формуласына көңүл бурсаңар, кальций О өчүрүлбөгөн акиташ, ага сууну кошсок кальций OH2 өчүрүлгөн акиташ алынат. Эгерде силер бул тажрыйбаны өз алдыңарча жасап көрсөңөр, өчүрүлгөн акиташты бир нече убакытка чейин коюп койсоңор, чөкмө түшүп, үстүндө тунук суусу калып калат. Бул акиташ суусу деп аталат. Ал эми кайнап жаткан учурдагы сүт бул акиташ сүтү деп аталат. Эксперимент учурунда көпчүлүгү акиташ суусу андан ары колдонулат. Биз силер менен кийинки сабакта оксидтердин химиялык касиеттерин окуу үйрөнүүдө мына ушул өчүрүлгөн акиташтын суусун колдонуунун мисалдарын карап өтөбүз. Анда азыр силер менен оксидтердин алыныштарын мисалдарын эске салалы. Силер менен кычкылтек темасын өткөндө темирдин күйүшү, күкүрттүн күйүшү, фосфордун күйүшү жана башка бир нече эксперименттер менен таанышкансыңар. Мен силерге азыр эске салыш үчүн бул эксперименттердин мисалдарын дагы бир жолу кайталайын. Силер азыркы тажрыйбада көрүп жаткан бул калемсап. Калемдин учунда өтө ичке башына темирдин талчасын тагып, жакшы күйүүгө шарт түзүлүп жатат. Темир күйөт деген сөз силер үчүн мүмкүн ыңгайсыз болушу мүмкүн. Ооба, темирдин күйүүсүнө шарт түзсөк, анда ал чачырап күйөт. Мисалы силер азыркы экспериментте мына темирдин кичинекей калемчесин ушуна жыгачты тагып, андан сырткары кошумча кычкылтек газын жиберип жаткандан көрүп жатасыңар. Бул учурда темир чачырап күйөт. Демек, силердин турмушуңарда эске салгылачы, бенгай свечалардын чачырагандыгын. Демек, ал рецептте темирдин таарындылары бар деп билсеңер болот. Бул эксперименттер албетте силер үчүн тааныш. Дагы эми күкүрттүкүн жана фосфордукун карап көрөлү. Күкүрт сары түстөгү порошок, ал эми фосфор кызыл түстөгү порошок. Буларды эксперименттерди көргөн болсоңор, анда азыр эске салып тургула. Анда азыр оксидтердин алынышын тажрыйбадан көрдүк. Келгиле, реакциялардын теңдемелерин жазууну эске салалы. Мисалы силер менен темирдин күйүшүн тажрыйбадан көрдүңөр, анда келгиле теңдемени түзөлү. Силер теңдемени жазууда биринчи темирдин химиялык белгисин жазып аласыңар, феррум деп, андан кийин кычкылтек газын O2 деп жазып аласыңар. Балдар, эсиңерде болсун, бул жерде химиялык элемент менен жөнөкөй заттын айырмасы бар. Мисалы, химиялык элемент деп жаза турган болсок, O деп жазабыз. Ал эми жөнөкөй зат жөнүндө сөз болуп жатканда O2 деген химиялык формула менен жазылат. Мына азыр мен кайталайм. Феррум плюс O2 деп жазылды. А эмне үчүн феррумду химиялык белгиси менен жаздык? Албетте, ал атомдук түзүлүштө, атомдордун саны чексиз. Мындай учурда эч кандай индекстер көрсөтүлбөйт. Жөн гана химиялык белгиси феррум деп жазылат. Эсиңердеби? Анда келгиле жыйынтык продуктусун жасалы. Реакциянын жыйынтыгында эмне алынды? Силер азыркы тажрыйбада көргөндөй, темирдин чачырап күйгөндүгүн, башкача айтканда бенгаль свечасына чачырагандыгын эске салсаңар болот. Бул учурда пайда болуп аткан заттар, көңүл койгула, феррум 2O3 темирдин 3 валенттүү оксиди жана феррум O темирдин эквиваленттүү оксиди. Анда келгиле, теңдемени теңдеш үчүн силер менен реакциянын теңдемесиндеги теңдеменин сол жагына жана оң жагына көңүл бурабыз. Бул теңдеме экзотермикалык реакция болгондуктан плюс Q белгисин коюп койдук. Анда теңдемени теңдейле. Реакцияга чейин темирдин химиялык белгисинин астына 3 деген коэффициент коюлат. Анткени реакциядан карагылачы, эквиваленттүү оксидинде 2 атом, 1 атом, 3 валенттүү оксидинде 2 атом турат, бардыгы 3 атом. Ошондуктан 3 деген коэффициент койдук. Андан кийин кычкылтекти санап, астына 2 деген коэффициент коебуз. Бардыгы 4 атом болду. Же болбосо бул формуланы силер мындай жазып койсоңор да болот. 2 жана 3 валенттүү оксидин суммалаганда, жыйынтыктап санап, феррум 3O4 деп жазып койсоңор болот. Бул мисалда силер таанышсаңар керек, темир оксаленасы деп аталат. Теңдемени теңдесеңер, бардык атомдордун саны тең. Ушундай эле иретте силер фосфорду теңдеген үйрөнгөнсүңөр. Бул реакциядагы экзотермикалык реакция жылуулукту бөлүп чыгаруу менен жүрөт, ошондуктан плюс Q белгиси коюлат. Анда келгиле, теңдемени кантип теңдейбиз? Кычкылтек атомуна көңүл бурабыз. Реакцияга чейин 2 реакциядан 5 атом турат. 5 бул таксан, теңделбейт. Ошондуктан формуланын астында
2 деген коэффициентти коюп алуу зарыл. Силер ушул жерден баштап көңүл буруп теңдешиңер керек. Анда канча атом болуп калды кычкылтек? Албетте 10. Коэффициент индекске көбөйтүлөт. 2 5ке көбөйтүлөт. 10 атом. Ошондуктан реакцияга чейинки кычкылтектин астына дагы 5 деген коэффициентти коебуз. Көбөйтсөк 10 атом болду. Кычкылтек теңби? Анда фосфорду карап койсоңор 4 атом. Ушундай эле күкүрттүн күйүшүндө теңдегенди үйрөнгөнсүңөр. Бул жерде коэффициенттерди коюунун кереги жок. Бул дагы экзотермикалык реакция плюс Q менен жазылды. Мына силер менен азыр оксидтердин алынышын карап алдык. Келгиле анда. Азыр силер менен оксидтердин классификациясы менен таанышалы. Көңүл бурабыз. Мен силерге бир нече оксидтерди жогоруда сунуштадым. Бул формулалар силерге тааныш болуп калды. Дагы бир жолу окуйм. CO2 көмүр кычкыл газы же кургак муз. P2O5 фосфордун 5 валент оксиди. SO2 азыр эле күйүү реакциясын көрдүңөр. Феррум 2O3 жана феррум O. Азыр эле силер темирдин күйүү мисалдарынан тааныштадыңар. Жана бир нече мисалдар менен тааныштык. Алардын баардыгын жазуунун зарылдыгы жок. Силер өзүңөр толуктап жазып конспектиңерге толуктасаңар болот. Азыр биз ушул оксидтерди кандай топторго бөлөрүнө көңүл буралы. Биринчи оксидти карасаңар көмүртек атомун көрүп турасыңар. Экинчи фосфор, үчүнчү күкүрт атомдорун. Кийинки оксидтерди карайлар. Темир. Эмне үчүн мен түздөргө бөлүп койдум? Азыр силер аларды топторго бөлгөнгө үйрөнөсүңөр. Келгиле анда таблицага көңүл буралы. Биринчи таблицада сары түс менен өзгөчөлөнтүп мен металл эместерди белгилеп койдум. Демек, көмүртек, фосфор, күкүрт элементтери, металл эместер жайгашкан ордуна көңүл бургулачы. Биз силер менен таблицада металл эместердин саны канча экендигин, металлдардын жайгашкан орду кандай экендиги жөнүндө мурунку сабактарда сөз кылганбыз. Азыр көңүл бурсаңар, бул 3 элемент металл эмескен. Ал эми темирди карагылачы, бул металлдарга кирет. Анда демек 2 топко бөлүп алдык. Бул оксидтердин курамындагы элементтерди. Азыр болсо жыйынтык чыгаралы. Демек, металл эместердин пайда болгон оксидтер кислоталык оксидтер деп аталат. Ал эми металлдар пайда алган оксидтер негиздик оксидтер деп аталат. Эске салыш үчүн мен силерге түс менен берип койдум, кызыл жана көк түс менен. Анда келгиле, булардын валенттүүлүгүн да салыштырып көрөлү. Көмүртек 4-чү топто жайгашкан, негизги топчосунда 4 валенттүү, фосфор 5 жана кычкылтек 6 валенттүү. Албетте балдар, бул жогорку валенттүүлүгү. Төмөнкү валенттүүлүгү жөнүндө анда суутек менен бирикмесин карамакпыз. Азыр силер оксидтер деген теманы өтүп жаткандыктан кычкылтектүү бирикмелеринде дайыма жогорку валенттүүлүгүн карайсыңар. Башкача айтканда, таблицада кайсы топто жайгашса, ошол топтун номерун карайсыңар. Колуңарга таблицаны алып көңүл бургулачы. Көмүртек 4-чү топтун негизги топчосунда турат. Ошондуктан 4 валенттүү. Фосфор 5-чи, күкүрт 6-чыда турат. Азыр болсо темир болсо өзгөрмө валенттүү. Ал 3 жана 2 валенттүү. Өзгөрмө валенттүү деген таблицада бул мисалдарды иштегенди үйрөнсөңөр керек. Эми жыйынтык чыгаралы. Бул жерде силер кислоталык оксидтер деп көмүртек, фосфор, күкүрттү карадык. Демек, аталышы айтып тургандай, кислоталык оксидтерге кислоталар туура келет. Мен аларды кызыл түс менен берип жаткан себебим кийинки сабакта тажрыйбаларда бул түстөр жөнүндө дагы айтып өтөбүз, эмне үчүн кызыл экендиги. Азыр келгиле, формуласын жазалы. Көмүртектин 4 валенттүү оксидине туура келүүчү оксид H2CO3 көмүр кислотасы. Ал эми фосфордуку P2O5 кислотасы H3PO4. Кийинки оксид SO2 күкүрттүн 4 валенттүү оксиди кислотасы H2SO3. Бул мисалдарды дагы бир жолу эсиңерге салып сактап алгыла. Бирок булардын баарын жазуунун зарылдыгы жок. Буларды кантип толуктап жазуу керек экендигин азыр мен силерден таблицалардын жардамы менен үйрөтүп берем. Анда келгиле, негизги оксидтерди карайлы. Аты эле айтып турат, негиз деп. Анда негиздердин формуласын эстесеңер, негиздик оксидтерден негиз алынат. Буларга мисалы феррум O оксиди, ал эми негиздерде кислотадан айырмасы OH деген топ бар. Бул топ гидроксид тобу деп аталат. Темир эквиваленттүү болуп аткандыктан OH-ты кашага алып сыртына 2-ни коебуз. Эгерде 3 валенттүүсүн түзсөк, анда феррум OH3 деп жазабыз. Мына ушул сыяктуу эле калган металлдардын бардыгын валенттүүлүгүнө карап жыйынтык чыгарып жаза беребиз. Дагы бир нерсеге көңүл бургула балдар. Бул жерде кислоталык оксидтерде валенттүүлүк 4, 5,
6-7-ге чейин болот. Ал эми негиздик оксидтерде валенттүүлүк 1, 2 жана 3 болот. Мындай нерселерди дайыма эсиңерде сактагыла деген дептирчелериңерге кошумча жазып алсаңар, дайыма түшүнүксүз суроолор болгон учурда бул мисалдарга кайрылып турсаңар болот. Үйрөнүп алдыкпы? Анда келгиле, оксидтердин классификациясын кислоталык оксидтердин формуласынан кислоталарды кантип түзүүнү өнүгөлү. Мен силерге сабактын башында айттым эле, туздардын, кислоталардын жана негиздердин сууда иригиштиги деп аталган таблица дайыма алдыңарда болсун. Бул таблица окуу китебиңерде да белгиленген. Анда таблица менен кантип иштесек болот? Келгиле көңүл бурабыз азыр. CO2 силерге белгилүү болгон оксидти алдым. Анын кислотасы көмүр кислотасы. Бул жерде кислотада дайыма биринчи суутектин атомун жазышыбыз керек. Ошондуктан таблицада H+ деген ионду көрүп турасыңар. Балдар, ион жөнүндө силер менен кийинчерээк дагы өтөбүз. Азырынча силер зарядтарга көңүл бургула. Жазганда H+ деп жазылат, окуганда суутектин заряды +1 деп окуйсуңар. Андан кийин ушул төмөн жагын карасаңар, вертикалдуу катарда карбонат деген катионду табасыңар. Аталышы карбонат, окуганда CO2 2- деп турат. Көрдүңөрбү? Мен биринчи оң зарядталган ионду жаздым, экинчи терс зарядталган ионду жаздым. Физиканын законунда деле билесиңер, оң заряд менен терс заряд тартышат экендигин. Демек азыр мен оң ион менен терс ионду жаздым, бирок эсиңерде болсун, кислотада дайыма биринчи суутек турат. Ушул эрежени эсиңерге сактап алышыңар керек. Бул жердеги зарядтарды алардын валенттүүлүгү деп түшүнсөңөр болот. Суутек 1+, демек ал 1 валенттүү. CO3 карбонат 2-, ал 2 валенттүү. Анда силер формуланы түзгөндө H2CO3 деп жазабыз. 1 бул суутектин валенттүүлүгү 1, ал эми карбонат 2 валенттүү. Ошондуктан 2-ни суутектин жанына коюп H2 деп жаздык. Үйрөндүңөрбү? Ушул сыяктуу кылып силер калган кислота калдыктарын, эсиңерде болсун, кычкылтектүү гана кислота калдыктарын алып, алардын оксидтеринин тушуна формуланы түзгөндү үйрөнсөңөр болот. Бул силер үчүн үй тапшырмасы болсун. Бул кислотанын аталышы көмүр кислотасы деп аталат. Ал эми оксиди көмүртектин 4 валенттүү оксиди деп аталат. Түшүндүкпү? Анда бул үйгө тапшырмага берилсин. Кийинки негиздик оксидтерди карайлы. Негиздик оксидтерге негиздер туура келет дедим. Азыр негиздерди жазганды үйрөнөбүз. Дагы эле ушул таблицага көңүл буралы. Мен силерге белгилүү феррум О же темирдин эквиваленттүү оксидин алдым. Ага туура келүүчү негизди табыш үчүн мынакей вертикалдуу катарды караганбыз жана азыр горизонталдуу катардан темирди табасыңар. 2+ деген катионун жаздым. Ал OH иону менен гидроксид ионун пайда кылат, заряды 1-. Бардыгына көңүл буруп карап турасыңар. Жогорудагыдай эле эретте жасасыңар. Биринчи оң ионду, феррумду, андан кийин терс ионду, гидроксидти жазабыз. Темир 2 валенттүү, OH гидроксид 1 валенттүү. Ошондуктан кашаак алып сыртына 2-ни коебуз. Келгиле, ушундай эретте силер калган гидроксидтердин бардыгын түгөйүн таап жазсаңар болот. Андан кийин атын атайбыз. Феррум О окулушу. Бул жерде көңүл буралы темирдин эквиваленттүү оксиди жана темирдин 2 валенттүү гидроксиди алынды. Андан кийин оксидтердин жалпы формуласына көңүл буралы. Демек оксидтер 2 элементтен турат, алардын бирөө кычкылтек болот экен. Азыр алардын формуласын жазганда элемент MON деп жазабыз. Элемент E менен белгиленди, ал эми M менен N бул алынын индекстери болсо калат. Башкача айтканда, бул жерде элементтин ордуна силер металл эместерди да кое аласыңар, же металлдарды да кое аласыңар. Мисал катарында бир нече мисалдарды карап өттүк. Мисалы, металл эмес катарында көмүртектин оксиди CO2, туура келүүчү кислотасы H2CO3. Ушул сыяктуу эле фосфорду, бул жерде күкүрттү жана кремнийди. Оксидтерге көңүл бургула. CO2, P2O5, SO2, SO3 жана силициум O2. Ал эми металлдарга келгенде, мына көңүл бургула, темирдигин алдык. Ошондой эле силер жести койсоңор болот. Жана башка металлдарды коюп, алардын оксидтерин жана негиздерин түзүп алат экенсиңер. Мына ушул жалпы формуланы эсиңерге сактап, окуу китебиңерден таап, бул мисалдарды өз алдыңарча жазганга көнүксөңөр болот.
Мисалы, натрийдин оксидин да кошуп коелу. Кегиле жыйынтык чыгара алам да. Демек, эгерде жалпы формулада элементтин ордуна металл эместерди койсок, кислоталык оксидтер, металлдарды койсок, негиздик оксидтер деп аталат экен. Бул жыйынтыктарды өз алдыңарча деттериңерге конспектлеп жазып, формуланы туура түзүүгө үйрөнсөңөр болот. Бул формуланын жардамы менен. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүнкү сабакта силер менен оксидтердин жалпы формуласын жыйынтыктап жазып, алардын курамын анализдегенди үйрөндүк. Ошондой эле мезгилдик таблицанын жардамы менен бул элементтин жалпы формуласында айтылгандай металлдар жана металл эместердин оксидтери айырмалана тургандыгын билдик. Жана ошондой эле эригиштик таблицасынын жардамы менен бул оксидтерди классификациялап жана алардын кислоталарын, негиздерин түзгөндү үйрөндүк. Анда эмесе балдар, ушуну менен сабагыбызды жыйынтыктайлы. Кийинки сабакта мына ушул оксидтердин химиялык реакцияларын тажрыйбалардан байкоо жүргүзүүгө үйрөнөбүз. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.